29,5 миң долларга эки бөлмөлүү квартира сатылат, туугандар. Мебелдин баары калат экен, ремонту да өтө жакшы квартира экен. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери экранда жана описанияда ээси тел деп жазылып турат. Сатылуучу квартиранын жайгашкан жери Беловодский, Добровольский, үчүнчү дарек. Ал жака барыш үчүн сиздер мынакей центрден өйдө карай жүрөсүздөр, 4 минуталык аралык экен ушул жерден, туугандар. Анан мына бул жерден да жүргөн маршруткалар жана квартирага жакын жерден да жүргөн маршруткалар бар, туугандар. Мынакей, бул короосу, алды тарабында машина койгонго парковкалары. Мынакей, туугандар, жанында бала бакча, артында мектеп, экөө тең жакын, туугандар. Үйгө жөө садикке жана мектепке бир эле минут десек деле болот, туугандар. Анан могу жакта балдар менен аянтча, балдар ойноп жүрөт азыркы учурда. Алардын баарын көргөзсөм, азыр көп эле убакыт болуп кетет. Аны келгенде карап көрөсүздөр. Так, азыр квартиранын ички тарабын силерге көргөзөйүн. Бул квартирабыздын кире бериши, прихожкасы. Жалпысынан, туугандар, 43 квадрат метр болгон эки бөлмөлүү квартира, мондай жаңы, свежий ремонт, туугандар. Так, бул жакта кухня, ванна, душ. Бери карай кирсек, зал жайгашкан. Түндүк тарабынан терезеси, көрүп турганыңыздардай, жаңы, жакшы ремонт. Так, бул жерден балконго да чыгып кете алат экенбиз. И балкон тараптан, туугандар, мына могу жер мектеп жанында, бул жагы бала бакча. Дагы эмне маалымат? Мебелдин баары калат экен, документтери боюнча техпаспорт ээсинин колунда. Алсаңыздар эле өткөрүп беребиз дейт, туугандар. Бул жагы спальный бөлмөсү. Андан ары дагы эмне маалымат? Бул тарабынан терезе, туугандар. Мына бул жерде бала бакча. Андан ары отопление электрический экен. И бул жерде мына душ, ванна, ажатканасы. Так, бери карай жүрөбүз. Кухнясы, кухонный мебелдер. Мынакей, бул жакта газовый плиталары, түндүк тараптан терезе. Мынакей, туугандар, жакта мини полялар бар экен. Так, баасы бул эки бөлмөлүү квартиранын 29,5 миң доллар. Дагы бир аз сүйлөшүү болот. Ээсинин номери 0533 19 59, 0533 19 59. Лайктан басыңыздар, ушундай квартира издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.